Kulaklarım var. 450, 550, 500 kaçayım Murat. Ha, bu yerde misal hazır kança kilogram bekliyor? Bu yerde 3 kilogram var. Кенжебек Кариев каражанын карчуруп таң аткандан кеч киргенге чейин иштеп, эки баласын жалгыз багып келет. Күн жылуу мезгилде курулушта иштеп, тыйын-тыпыр тапса, калган учурда Бишкектеги эски полигонду казуу менен алек. Ал жактан темир, жез, алюминий жана башка металдарды чогултат экен. Тапканын сатып үйүнө азык-түлүк алып келет. Бирок акыркы күндөрү тамак аштын баасынын асмандашы менен тапкан каражаты жетпей баратканын айтат. Анын үстүнө балдарын жалгыз баккан ата азык-түлүктөн тышкары үйдөгү окуучу ларына күнүгө мектепке баруусуна жол кире таап, маал-маалы менен кийим кечекти алып берип туруусу зарыл. Ошо 1000 сом тоос күнүнө. 1000 сом ошо кысымдын, баламдын жол киресине, тамагына жетет. Жок кылат да, ошо жетет, Кудайга шүгүр. Мурдакы 1000 сом көп нерсеге жетчи да. Азыркы 1000 сом 500 сомдун эмесин аткарып атат да, ролунчу. А мурдакы 1000 сомго көп нерсе алчубуз. Көп нерсеге жетчи да. 500 сомго, 500 сомго эчтеке келбейт да. Эчтеке келбейт. Базарга кирсеңиз дагы, бут кийим алайын десең дагы эчтеке жетпейт. Кенжебек Кариевте эле учурда азык-түлүктүн кымбаттоосун ар бир жаран жон териси менен сезип турган чагы. Базар кыдыргандардын бир тобу бааларды көрүп нааразы болсо, кээ бири тыйыны жетпей жатканын айтат. Бүгүнкү күндө өзгөчө кум шекер менен өсүмдүк майынын наркы гана көтөрүлбөстөн, ички рынокто тартыш болуп жатканы да белгилүү. Тиешелүү жетекчилердин айтымында, буга өндүрүмдөрдү импорттой турган Россия, Казакстан, Тажикстандын өзүндө бул азык-түлүктөрдүн кымбаттап жатышы негиз болууда. Мисалы, Кыргызстан жылына 125-130 миң тонна шекер керек десе, анын 56% гана өлкө ичиндеги дыйкандардын түшүмү камсыздай алат. Өсүмдүк майы боюнча да ушундай эле маселе. Абалды бир аз да болсо жеңилдетүү үчүн мамлекеттик материалдык резервтер фонду өсүмдүк майы менен кумшекерди арзаныраак баада сатканы жатыптыр. Андагы айырманы жабуу үчүн бюджеттен атайын акча бөлүү чечими кабыл алынган. 68 сом 50 тыйындан алып атат. Интернетте 54 дейт, 54-төн жок аз бул. 60'tan öyde olgun 200 mu oldu, 60-68 son balı otat. Kumşeker kayaktık isterdik önce? Kırgızstan'dan ne geliyor otat, başka çok. Kırmata da dayı bayılı kımbat, en büyük şart kaçar aşağıda. Pandemiya, egin tegin bol oturgan okta eller üyde jatıştı, aydağın çok, en büyük çatıştaş gerek. Pensiyeviz az bolsa, iştege jetpeydi, istetilme, oran buday, genen iştege alabayız. May, особенно may kımbatladı. Сахар деле кичине кымбатта деле кичине тишти окшойт азыр кайта немножко. Ну да 500 бирдики алчык азыр 700 болуп атат. Азыр бүгүн түшүп калды бирке. Майдыкы бир жанагы ундун баасы деп калды да азыр. Айыл, суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министринин айтымында азык-түлүктүн кымбаттоосун ооздуктоонун бирден бир жолу айдоо аянттарын кеңейтүү. Быйыл кант кызылчасынын, күн карама жана сафлордун айдоо аянттарын былтыркыга салыштырмалуу 4-5 миң тешеге кеңейтип, жана аларды сатууда тиешелүү заводдор менен макулдашылып жатыптыр. Ошондой эле ун жаатында да маселе жаралып калышы ыктымал деген кооптонуулар бар. Себеби мында да өлкө импортко көз каранды. Андыктан ун чыгаруучу ишканаларга 10 айга 8% менен жеңилдетилген насыя берүү чечими кабыл алынган. Мындан тышкары тыштан да ири көлөмдө азык келе турганы маалым болду. Бүгүнкү күндө материалдык резервтерде болгон 78 миң тоннанын ичинде 15 миң тонна разбронировать этилип, ун тартылып региондорго жеткизилип атат. Бул базардагы ундун баасын контролдоп туруу максатында жасалып жатат. Негизинен биздин ички базарыбызда азыктык буудай ун боюнча эч кандай көйгөй жок. Анын үстүнө Россиянын ошол биргелешкен азыктык буудай компаниясы бар мамлекеттик деңгээлде. Алар менен биз келишимдештик. 150 миң тонна апрель айынан баштап келе баштайт. Эми үчүн апрель, себеби ошол Россияда апрель айында азыктык буудайга баа абдан төмөндөйт. Ошондой эле өлкөдө эң керектүү делген азыктардын тартыштыгына жол бербөө жана алардын баасын түшүрүү үчүн Кыргызстандан кумшекер жана өсүмдүк майын жай айларына чейин экспорттоого тыюу салынды. Аткаминерлер бул аргасыз аракет өлкө рыногунда аз да болсо аталган өндүрүмдөрдүн баасын төмөндөтөт деп үмүт артып турушат. Акмарал Сабатар, Турган Ниязов, НТС.